Аллах Таала ай сайын сизге ушунча айлык берип жатабы, ошону жазыңыз: мен бул нерсеге ушунча, бул нерсеге ушунча, бул нерсеге ушунча, ушунчасын коюп коем. Бирок ушунчасын на черный день эмес, ушунчасын дагы бирөөгө керек болсо, менден дагы пайда тийсин деген ниетте коюп коюңуз. Мүмкүн, эртең бирөө жакыныңыз бир кичине кыйналып калат дагы, сураганда берип коесуз. Азыр бизде жок. Азыр ай бүтө элек, биз бул ай иштей элек, аванс алып туруп иштетип коет кээ бирлерчи. Ошондуктан кичине напсибизди эмне кылалы? Напсибизди каалоосун, жулоосун кое берип койбойлу да, себеби анын чеги жок. Напси жейм, ичем, кием, жашайм, колдоном деген нерселерде чеги жок да. Ошону мындай тартып туруп, каяка чейин алып келиш керек? Кажетке чейин алып келип коюш керек. Курсак тое турган тамакка, үстү бүтүн болгон кийимге, жамгыр өтпөй турган үйгө, эптеп жете турган унаага чектеп койсок сонун.